Сенин кызың анын келини боло элек. Кыргыздын салтына такыр эле кошпогон бир салттарды киргизип алышты. Мындай болуп атат: кызды кыздын атасы жетелеп чыгып, анан балага берип атат да. Бул кыз тойдогу болгон окуялар да. Кыз тойдо пока сенин кызың анын келини боло элек же болбосо ал балага уже аял болуп бара элек. Сен кыз тойдо өзүң төрүңдө туруп, өзүң жетелеп чыгып, күйөө балага берип атасың да. Бул дагы аябай мындай жат көрүнүш экен да. Анан бала тарапта деле ошондой учурлар болуп атат, баягы салтыбыз бузулган жактар болуп атат. Эми кыз той боюнча айта турган болсом, кыз той бүгүнкү күндө аябай мындай популярный болуп атат да. Ушу популярный болгон кыз тойду мындай жокко чыгарып койсок деле болот деген сунушум да. Андан көрө ушу үйүндө чакан эле тойчо кылып, ошо куда сөөктөрү келген, күйөө кошчулар келген, күйөө бала келген учурда эле ушу эшигинин алдынан узатып берсе.